Бул жерден адал эмгеги менен абийир таап, жалпы өлкө таанылган мыкты инсандар чыккан. Район борборунун калкынын саны жыл сайын өсүп аткандыктан, инвесторлорду тартуу жолу менен көп кабаттуу үйлөрдү куруу талапка ылайык болуп турат. Бир адам, президент болгон адам түбөлүк эмес деп атам. 5 жылбы, 10 жылбы, мына арты 3 жылда кетип отурат, кетет деп атам. Түбөлүк эмес. Түбөлүк эл калат, мамлекет калат түбөлүк. Ким келбесин бийликтин башына, түзүп кеткен, ушу түзүлүп калган система эл үчүн, мамлекет үчүн ошол адамды иштетип турган система болуш керек. Ар бир суроого жооп беребиз, сөзсүз жооп беребиз. Кудай буюрса, президенттик шайлоодон кийин баардыгын жыйынтыктап, иргеп, суроолордун баардыгын, анан жоопторду беребиз. Пландары ишке ашсын, алдына койгон ак ниеттерин ачсын, өмүр ырыскы алып, бала чакалары менен элге кызмат кылсын. Ошондуктан Алладан тилеп, баардыгыбыз бата кылып коелу. Омин.